Саламатсыздарбы! Бизде бүгүн конокто Каныбек Токторалиев, Таластын Кара Буура районунун Шекер айылындагы фермер. Ооба. Сиздин үйдү өрттөп, айылдан чыгып кет деп атыптыр жергиликтүү балдар. Эмне себептен мындай болуп калып атат? Себеби мындай, урматтуу кыргызстандыктар. Антип эмеден эме телефондон жана соц сайттардан бүт жерлерге информация таратып, Токторалиев Каныбек деген 70 гектар жерди басып алган, алып койгон мыйзамсыз деп, мени ошентип ушак таратып, элди травить этип, отравить этип, ошентип чыгып аткан бир эки үч киши бар да. Ошол эки үч кишинин башында турган Исраилов Нурмат деген бар. Бул генпрокуратурада кызматкер. Ошол жакта кайсы жагын тейлейт, курировать этет, билбейм. Бирок ошол кишинин балдары же болбосо туугандары деп айтат элем да. Ошолордун кызыкчылыгы, бир кишинин кызыкчылыктары менен айылда ушундай окуя болуп атат. Бишкекте отурат бекен ал? Бишкекте отурат. Жок, баш прокуратурада отурат. Эми бул жер мен эл катары эле 91-жылы Акаевдин убагында Кыргызстан биринчи жолу жер реформасы болуп тараган кезде мен эл катары эле 0,50 сотук суугат, 0,50 сотук кайракы жер алгам. Өзүмдүн үй бүлөмө тийиштүү үй бүлөм. Мен 17 киши, 17 кишиге 17 гектар жер алгам. 17 киши деген эмне? 17 киши, семья, үй бүлөбүз, бала чакабыз менен. 17 адамбы? 17 адам. Ошол 17 кишиге 17 гектар жер тийген. Жартысы суугат, 8,5, 8,5 кайракы жер. Ошол жерди, андан башка дагы 1,5 гектар жер бак тийген мага үлүш. Бизде 100 гектар алма бак бар болчу, токой чарбасына карачу ал кезде. Ошол токой чарбасын колхоз өткүзүп алгандан кийин ошол жерде мага 1,5 гектар бак тийген. Ал бакты элдер отунга кыркып кеткен. Ошол кезде 91-жыл, 92-жылдары бактын бүт биздин Шекер колхозундагы тийиштүү, колхозго тийиштүү бактын баарын эл кесип кеткен отунга. Ошол кезде көмүр жок, свет жанагыдай начар болуп, ушундай кризис болуп турганда элдерге отун керек болуп туруп, отун кыркып кетишкен. Сиздин колуңузга багы жок? Жок, ошо голяк жер калган. Анын сүрөтү бар менде. Ошол кыркып кеткен жерди мен алып туруп, 1,5 гектар бактын орду кылып алып туруп, анан кийин мен ошол жерди өстүргөм. Мына могудай бак орду болчу. Эчтеке Эч нерсе жок экен. Пенек түбүндө түмүрлөр калган да. Дүмүрлөр. Мынандай көрсөтүп коелу. Анан бул ушу түмүрлөрдү суугарып жүрүп, мен экинчисин көрсөтөйүн, суугарып жүрүп могудай кылдым, могудай бак кылдым. Анан ушул бакты бутактарын кыркып, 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 ушинтип 30 жылда азыр полный кондицияга жарай турган кылып бак кылып койдум. 30 жыл болду. Мына мынабу. Эми ушул кезде келип 1,5 багыңды да, жанагы үлүшкө тийген 8,5 гектар жеримди да, андан башка 10 жылга освоить эткен өңгүл дөңгүл, таштак маштык, жарабаган жерлер жатчы, жайыт болуп жаткан. Мурда. Мурда. Ошол жерди мен өкмөттөн арендага алып, 10 жылга освоение ге берген, өздөштүргөнгө. Анан мен ал жерди өздөштүрдүм. 10 жылдын ичинде кыргыз орус фондусунан 700 000 акча алдым, кредит, насыя. Ошонун 320 000ин ушул жерге жумшадым, затрата кылдым. Ал жерге эмне кылдым? Менде бүт документтер бар. Ал жерге биринчи катапиль алып келдим, чоң катапиль алып келип туруп, таштарын сүрдүрүп, өңгүл дөңгүл, аң дөң сайлардын баарын тегиздеп, бүт тегиздеп туруп, арык тартып чыгарып, шлюздарды ачып, суу келе турган кылып жана жайытка, ошентип баарын жасап, анан кийин чөп септим. Чөп сеп, 2 жыл чөп сээп туруп, анан севооборот ко айландырдым. 2 гектарын, 1,5 гектарын чөп, 1,5 гектарына фасоль айдадым. Кайра кийинки 2 жылдан кийин кайра. Тиягын которуп, которуштуруп, ушинтип деп. Азыр өкмөттүн фондусуна сугат жерге айландырып койдум мен ал жерди. Кайракы жер эмес, мен сугатка айландырып койдум. Анан мен арыз менен өкмөткө кайрылдым: силердин фондуңарга сугат жердин акчасын төлөйм мен. Кайракы жерде бизде 33 сомдон төлөчүк, кийин 100 сомго төлөдүк, а сугат жерге 400 сом төлөйбүз. Өз ыктыярыңар менен көбүрөөк төлөйм дедиңер. Өз ыктыярым менен арыз бердим. Ушуну трансформер салып которуп, сугат жерге которуп. Арызым да бар, кеңешке да жаздым, депутаттарга, жайыт комитетине да арыз жаздым и өкмөткө да жаздым: ушуну жогорку категорияга которуп бергиле, силердин бюджетиңерге акча түшүп турсун, мага дагы жанагы аренда жерди дальше узартып бергиле деп. Антпей койсоңор болот беле? Антпей койсом деле болот болчу керек болсо. Эми ошол жерди талашкандан кийин мен аларга бердим, эмеге, өкмөткө. Ким талашты? Элдер талашып атыр. Эл биз жайыт кылабыз деп талашат, биз алабыз деп. Ошонун башында калган бакты кайра, бактын баарын кыйып. Кыйып, кереги жок, бери жайыт кылабыз деп. Эмне үчүн антет? Болду, бир эки адамдын кызыкчылыгы, интереси бар да. Бул жерде интересы конфликт деп коет го, ошондой бир кызыкчылыгы бар да булардын. Анан? Эми менин оң жагымда, сол жагымда, артымда, алдымда менде эле фермерлер бар. Алардын жерин албайт, ошол эле баары жайытта отурат. Алар да ошондой кылганбы? Алар кандай кылган эмес. Алар жөн эле ошо турган жерден эле фасоль айдап, урожай алышып атыр. Кээ бирөөлөр састы алган, састы оюп, казып, көл кылып, эрозияга айлантып, экологиядан талкалашып атыр. Алардыкын албайт, давай сен эле өткүз. Ортосунда менмин, ортосунда. Көп үйлөрдүн арасында ортосунда. Менмин. А менин тегеремде бүт фермерлер бар, башка фермерлер, алардын жерин албайт. Анан мен арыз жаздым өкмөткө, депутаттарга: мен жеримди беремин, мендей кылып туруп ашык жери барлар, жайытта отургандардын баардыгы бошотсун, өкмөткө өткүзүп берсин. Баарына бирдей мамиле. Бирдей закон, мыйзам баарыбизге бирдей болсун. Болду дешти. Комиссия шайлады, 21 депутат турат бизде. 21 депутат комиссия чыкты, независимый комиссия чыкты элдин арасынан. Дагы ушундай желающийлар чыгып туруп, определить этип, 40 гектар жер элдин колунда, баарын өкмөттүн балансына өткүзүлсүн деген чечим чыкты. Мына менде туура чечим бар, мынакей. Качан, кайсы жылы? Мына быйыл эле, мына жазында, май айында, 2021-жылы майдын 3үндө чыкты. Эми ошону аткарбайт, эч ким аткарбайт, же депутаттар аткарбайт. Жана чыккан комиссия сураш керек эле да: кана, биздин талапты аткардыңбы, өкмөт, деп. Өкмөт аткара албайт, жайыт комитеттери аткара албайт, жер адиси аткара албайт. А сиз аткардыңызбы? А мен аткардым, берип койдум, жайы менен мал жатты. Канча жана алган жердин канчасы? 3 гектар. 3 гектары. Берип койдум, жайы менен жатты. Күзүндө келет, мынакей алабыз деген, күзүндө да албайт. Анан мен бардым: мынакей, силер 8 айдан бери албайсыңарбы, анда мен деле бербейм, сот аркылуу чечип алгыла деп мен бербей атырмын. Анан ошого мына конфликт келип атат: кандай сен бербейсиң? Эй, мен айтып атырмын, алгыла, баардыгын тегиз алгыла, мыйзам баарыбизге, президентке да бирдей, силерге да бирдей, мага да бирдей. Бүт эл өткүзсүн, бүт берем, мен да берем. Бербесеңер, мен да бербейм. Мынакей конфликт ошодон чыкты. Анан эми? Эми келип: сен ушинтип атырсыңбы, бүттү, биз сени көчүрөбүз, өрттөйбүз, өлтүрөбүз, жок кылабыз, сени мындай эле алып коебуз деп. Ну анда чатакты сиз өзүңүз баштаган болуп калып атасыңар. Жана аны жазбасаңар, алгыла дебесеңер, чыкпайт эле чатак. И ошентип атыр да. Мен унчукпашым керек экен да, алгыла деп айтпашым керек болду. Мени алсам, эртең үйүмдү да көчүрө бер десе, көчүп кетишим керек да. Ушундай болуп атыр да. Ошон үчүн булар мени чатак кылып атыр. Эми эмне болот азыр? Эми мынакей келишип, кечээ 4үндө келип туруп, мен сарайыма келип туруп, сарайымдын артында курчап койгон чарбагым бар болчу, чарбагымды бүт өрттөп кетишти, сууруп, казыктарын сууруп, баарын талкалап. Мына видеокамерада жүр, диск бар, мынакей дискте да туруп. Ошолорду кечээ тергөөгө бердим. Тергөө дагы эле эчтеке чыгарбайт, жыйынтык чыгарбайт. Ушу менен эчтеке жыйынтык чыгарбайт. Кимдер өрттөп атат? Ошол жанагы провокаторлор, уюштургучтар, ошо элдер деген бир 50-60тай киши. 50-60 киши. Балдар. Көп го. Ошондой эле балдар, группадан да көп да. Так, ошондой. Анан мен эми кайрылып атканым себеби, жергиликтүү айыл өкмөтүнө кайрылдым арыз менен, тыянак чыккан жок. Айылдык жергиликтүү кеңешке, депутаттарга кайрылдым, 21 депутатка арыз менен, чыккан жок. Районный милицияга кайрылдым, жок жооп тергөөгө. Районный прокуратурага кайрылдым, андан жок. Акимге кайрылдым, районный акимге, андан жооп жок. Комиссия жиберип коет, кайра эле ушундай. Анан кийин областтык прокуратурага кайрылдым, алар болсо районго жөнөтүп коет, футболить этет, жооп жок. Областтык МВДга кайрылдым, СБга, алар да кайрылды, жооп жок. Мындай алгылыктуу эч жооп жок. Ошо менен Токон Мамытовго кайрылдым, областтык акыйкатчыларга кайрылдым. Алар барып текшерип көрдү да, жергиликтүү айыл районный прокуратурага жибердик, ошолор текшерип, результатын чыгарат дейт. Мына 8 ай болду, эчтеке жок, чыкпайт. Анан кийин келип президентке кат жибердим, тиги Ташиевке жибердим мырзага, Зулушев мырзага жибердим, Токон Мамытовго, төртөөнө бир эле арыз жибердим, бир маанидеги. Эмне деп? Ушундай, могудай контурдагы жерлерди элдер самовольный баскынчылык кылып алып атат мыйзамсыз. Мынча киши келип, мени ушундай кылды, мындай кылды, басынтты, сөктү, аябай жаман нерселер менен угроза кылды, тигиндей мындай мааниде. Ушуга мэр болуп чара көрүп бергиле. Болбойт. Эч кандай жок, жооп жок. Жанагы өрттөдү деген жер силердин арендага алган жериңерби же мечиттеги? Ал сайдын, мындай уклон сайдын жери, менин сарайым бар да ошол жерде. Ошол жерде бир 5 сотуктай эле жер. Же ошол силердин арендага алган жерби же менчик жерби? Менчик жер эмес, ал тиги өкмөттүн жайыт жери. Анда сиздики эмес да? Меники эмес ал. Ошону өрттөп атабы? Ошону сен мен сарайымдан эле чыккан эле жерде, мына ходу. Анда возле ворота. Анда сизге зыян тийген эмес болуп атат да? Тийди да. Жанагы мен жанагы эмелерден сактаган бар да, жанагы шамал бороондордон сактанып, сарайларды учуруп кетет да. Но бирок сиздин жерде эмес, башка, сизге таандык эмес жерде. Таандык эмес, менин сарайыма 2 метр положено жер да. Макул, бул аренда экен. А берки менчик жериңерди эмне деп атат? Ал жерде да талашып атабы? Талашып атат. Анан ал жөн, ошол жөнүндө айтып бергиле анда. Эми менчик жеримде жер бар. Мен жана эл катары эле 50 сотуктан жер алганмын, кайракы жер. Жанагы жерим кайракы жер. Эми ошо кайракы жерден көчүп кет, берде жайыт кылабыз дейт. Себеби эмне десе, жайыт. Ким айтып атат ошону? Ошону жанагы провокаторлор, уюштургучтар. Буну уюшткан кылмыштуу топ бар да, бир арасында бир төртөө бешөө, ошолор уюштуруп алып, ошолор айтып атат: бул тияктан жер ала алган, бияктан жер ала алган, бул жерди жайыт кылабыз. Бул ал жердеги айланада башкалар да бар, туурабы? И башка тегерегимде. Аларга тийбейт, сизге гана тиет. Мага да тийип атыр, болду, башкага тийиштүү эмес, касаться этпейт да. Анан сотко же бир жака кайрылдыңарбы? Эч жака кайрылган жокмун, сотко да барган жокмун. Биринчи эле ошол МВД, моногу правоохранительный органдарга кайрылдым, жок. Ошол акимге кайрылдым, аким келип көрүп, бул менчик жерге эч ким тиешеси жок деп кетти. Эч ким деген сизден башка эч ким? Ие, менен башка эч кимдин тиешеси жок, сиздики менчик деп кетти. Областтан комиссия келди да, бул да сиздин менчигиңиз, буга бир киши да тийише албайт деп кетти. Болду. Аны калган прокуратуралар тыянак чыгарбайт же сот чыгарбайт же эме тиги. Анда маселе эмнеде болуп атат? Эми маселе ушул, маселе мыйзам чегинде. Менин кайрылып келген себебим ушул: мыйзам чегинде баардыгыбызга тегиз болсун. Мен ошол жерден чыгып кетсем, менин тегерегимдегилер да чыгып кетсин, баары бүт чыгып кетсин деген. Жок, эми тигилер эмне үчүн анда сизди кетсин деп атат, эмне үчүн? Кетсин дегени себеби мындай: менин атам Таластан, менин апам ошо Шекер айылдан. Менин атам ошол жерге үйлөнгөн. Ошол жерден биз төрөлгөнбүз, окуганбыз, үйлөнгөнбүз, балалуу чакалуубуз. Кыргызстан жараны, ошол жерден пропискада турам. Эми сен ошол атаңдын туулган жагына кет дейт. Ал каер? Талас. Ошол эле бир областтын ичинде? Бир эле областтын ичинде, бирок Талас району бөлөк да, Бакай ата району бөлөк, Кара Буура району бөлөк. Эмне үчүн антип атышат? Просто жанагы туугандар, айылда ушундай бир менталитет бар да: сен баланча уруусуң, сен Тагай бийдин тукумусуң, сен баланча бийдин тукумусуң, сен баланча. Анан мени ушинтишип атат: сен дейт, тияктансың, атаң бөлөк, давай кет. Булар эмне үчүн анда, уруучулук эмне үчүн мынчалык катуу болуп кеткен? Бизде ошондой. Жок, башкалардын баары чылкый эле бир уруудан, сиз башка уруудан болуп каласызбы? Туура. Ошон үчүн. Ошон үчүн. Ошол жердеги төрт кара шекер деген уруу жашайт, ошонун ичинде жалгыз мен жашайм. А дагы бир сотко кайрылдым деген деп айтып аттыңар эле бир документтерди көрсөтүп. 2007-жылы да ушундай окуя болгон. Ошондо ошо кишилер, азыркы уюштуруп аткан кишилердин балдарынын аталары да, алар аталары азыр анча мынчасы көз өтүп кетти. 2007-жылы болгон окуяда да ушундай окуя болгон, туура ушундай окуя болгон: давай мына жерди бошот биз. Кайсы жерди? Ушул жерди. Ушуну эле? Ушул эле жерди бошот. Анан? Давай мен малым жайылат. Макул, анан? Деп. Анан ошентип отуруп, мен бербей, ушинтип сотко бергем, сотко кайрылгам да. Сот ушуну иликтеп, райондук сот мага чечкен, областтык сот чечкен, жогорку сот мага чечкен. Мына чечимдери бар, мынакей, бүт жогорку соттун чечими бар. Эми 10 жыл өттү ошодон бери. Эми ошолордун балдары кайталап атыр да тура ушундай ситуация. Мына ушул айылдык, анан региондук козготуу деген ушул да, козутуу деген. Мени бөлүп тияка кетирип атыр. А мен деле эртең ошол жактан барып туруп ушунча кишини ээрчитип келсем, бул жерде кыргын болот, уруш болот, анча мынча жертве болот, анча мынча түрмөгө отурат, ушундай болот. А мен ага андайга барбай, мыйзам чегинде тынччылыкта чечебиз деген маселени айтып атам да. Ошондо сиз баардык мүмкүн болгон бийликтердин баарына кайрылыпсыз, алар эч нерсени чечпейт. И ошол жердеги жана 50-60 деген көп го, алардын баары бир мындай бейбаш балдарбы же кандай? Бейбаш балдар да бар, бейбаш балдар ээрчитип келген да балдар бар, ушундай да. Алар сизди өрттөйбүз, кеткин деп атат. Ооба, ошентип атат. Башка уруудан болгон үчүн деп. Болгон үчүн. Эми эмне болот анан? Такыр эле кет деп атыптыр, ультиматум койгон турбайбы? Эмне болот эми анда? Эми ошондой боло турган болсо, анда жертве болот, козголоң болот. Кыргызстандын бир ушундай баягы революцияда четинен ушинтип козголоң чыга берет. Ошон үчүн менин кайрыларым урматтуу президентке жетсе, урматтуу Ташиевке жетсе, УКМ начальниги, төрагасына, урматтуу Зулушевке жетсе, жогорку Ак үйдө отурган депутаттарга ушундайлар жетсе, ушундай да акыл эси бар укуктук мамлекетте жашап атсак, ошондойдун баардыгын тынччылыкка келтирип, ордуна коюш керек. Күч органдары өз убагында нормально иштеш керек. Анан кийин биздики ушундайларды токтотпой жүрө берсе, эртең айыл айылдарда ушундайлар чыга берсе, анан дагы бир революция чыгат да анда. Ошо айыл өкмөтүнүн башчысы ким? Чомотоев Канат деген. Чомотоев? Ал эмне дейт? Ушул Чомотоев Канат деген айыл өкмөтүнүн кетен ошибка биринчиси, биринчи эле ушу жыйналып аткан, ушинтип чуу чыгарып аткан элдерге чыгарып туруп айтыш керек болчу, как өзүнүн милдети, укугу катары өкмөттүк өзүнүн бийлигин колдонуп айтыш керек болчу: урматтуу элдер, силер жазгыла арызыңарды, сотко кайрылгыла, сот кандай чечсе, ошондой болуп чечилет. Бул кишинин дал мынаудай эмеси бар, чечими бар, сотто бүткөн, мындай болуп бүткөн. Арендовой договорубуз болсо, бүтсө, аны биз чечебиз. Азырынча тынчтык кылгыла да, давай тарагыла деп таратып коюш керек болчу. Анткен жок. Антпей туруп, кайра өкмөт келип элдин арасында: сен, өкмөт, кет, сен бокту да кыла албайсың, эчтекени кыла албайсың деп боктоп атса да, унчукпай туруп кетип атыр. Эчтеке дей албайт, чече албайт. Же болбосо бул ушул эң биринчи. Милициянын башчысы ким? Ошо райондо же айылда милиция жокпу? Участковый милиция бар да. Ал эмне дейт, ким аты? Ал Айбек деген бала, фамилиясы эсиме чыгып атыр. Ал эмне дейт? Ал болсо айтат: «Мыйзам чегинде чечилесин, тынчтык кылгыла», — дейт. Ал тиги право, бирок жанагыдай эч кыла албай атыр да, эчтекеден коркуп атыр ал элдерден. А тиги акимге кайрылдым мен. Анын аты ким? Бектуров, Бектур деген. Аким. Аким Сагынбаев Бектур. Ал эмне дейт? Ал кишиге кирсек, «Мен комиссия жиберем, комиссия барып чечет», — деп коет. А комиссиясы келди, көрдү. Бул кишинин көп мээнет, менде актылар бар, мээнет жасагандыгы үчүн эске алып, урматтуу өкмөт өзүнө арендага берип коюңар, суранабыз деп кеткен актысы бар акимият. Анан акимге бардым, мына ушундай десем, «Эми биз кайрылдык, пунктты жазып бердик, аны өкмөт чечет», — деп коет, болду. Өкмөт кайсы өкмөт? Айыл өкмөт? Айыл өкмөтү. Айыл өкмөтү чечпейт. Прокурор болсо айтат: «Талап келтирип атасыз, ошо немедленно ушундай кылып чечип берип койгула, трансформациядан өткүзүп берип койгула», — деп прокурор талап кылса, аны да аткарбайт. Аткарбаганы үчүн мен прокуратурага келип айтып атам: «Представление жазып туруп акимге бербейсиңерби да, өкмөт иштебесе, өкмөттү бошотпойсуңарбы, ордуна иштей турган өкмөт алып келбейсиңерби?» — десек. Ну, булар баягы катуу эч нерсе болгон жок, жөө эле келип бирөөлөр хулигандык кылып атат, ошон үчүн мына кагаздар, чечимдер бар, эч нерсе болгон жок дегендей кылып атат. Ошентип атат тигилер, прокуратуралар. А өрттөп же чын эле жанагы айткан сөздөрүн аткарып, өрттөп жибергенден кийин кеч болуп калышы мүмкүн да. Ии, туура. Ошон үчүн мерини эртерээк колдонсун деген максат менен келип мен кайрылып атам. Ошону урматтуу президентке жетеби, жетпейби деп. Эми президент эмес, ошол жердеги эле аким чечиш керек эле да. Туура да. Же рай милиция. Туп туура айтасың. Райондук милицияда билеби анын мунун баарын? Билет, бүт билет. А эмне үчүн эчтеме кылбайт? Болду, билбейм, кылбайт. Рай милицияны билбейсизби? Участковойдубу? Жок, райондук милиция. Билем, анын аты эме, Сагынбаев. Ну, мейли, макул, кийин таап аларбыз. Жок, азыр эле бар дейм. Талас областынын Кара Буура районундагы СНБга да бергем да, Жакыпбеков Эсенге. Эсен Жакыпбеков? Жакыпбеков Эсен. Бул ким болуп атат? Кара Буура районунун СНБнын башчысы. Ну, макул, ал эмне деди? Сагынбаев тиги эмеби, СНБбы? Ал эмне дейт? Эсен: «Биз контролдо турабыз, милициянын органдары барат, буну разбирать этет, тергөөчүлөр разбирать этет», болду, бүттү ошондо. Качан айткан муну? 3үндө, жок, 26сында. Декабрда. Декабрда деп ошентип койду, болду, ошо менен жок жооп. Ну, чын эле алар өрттөйт деп ишенесизби же балким жөн эле баягы сөз? Ишенем да. Жанагыдачылап чарбактарымды өрттөп, менин үйүмө келип 50-60тай киши «Көчүп кет эле, көчүп кет» деп кыйкырып атыр. Жүрү, мына интервью бүт камерада бар тартылган. 50-60 киши. Мен көчөдө жашайм да, тегерегимде соседтерим бар, кошуналарым бүт көрүп тур да, карап тур. 50-60 киши келип алып, эшиктин алдында, көчөдө туруп алып: «Ач эле, ач эшигиңди, воротаңды ач, талкалайбыз, өрттөйбүз, жок кылабыз», — деп, анын уят сөздөр менен, ооз калгысыз сөздөр менен сүйлөп атат. Эмне деш керек эми? Ошондой нерсеге күбө болуп бир милиция же айыл Жүрү, участковый милиция. Арасында жүрөт. Жүрү. Көрүп турат. Көрүп турат. Бирок эчтеме кылбайт. Эчтеке кылбайт, бездействие. Эмне үчүн? Мен каяктан билем аны эмне үчүн экенин, мен билбейм да аны. Коркобу? Коркуп атыр да, ошон үчүн да. А тигилер эмне, ошончолук милиция корко тургандай алар? Агрессия жасап атыр алар, ошондой агрессивный эмелер адамдар, түшүнүгү жок, безграмотный, мындай мыйзам чегинде сүйлөгөндү билбеген көчө тентектери да, мына ошондой адамдар. Баардыгы канча? Ошол силер жашаган жерде канча үй бүлө турат? Бизде 2000 население турат. 2000? Шайлоого жарактуу, шайлоо голосовать эте турган 1200 киши бар. Анан бизде ушундай да, анан дагы коңшу айыл бар, ал жерде 700 население турат. Ошо баары биригип 2000ден ашык. Эме бар, шайлоочу бар бизде. А бирок бала чака менен, бала чака бар, жаш балдар, мектеп окуганда балдар бар, 1200, 1400. Аялдар бар, где-то ушундай тоже. Мынау баш прокуратурага, Бишкектеги башка бийликтерге качан кайрылдыңыз сиз? 12-эмеде. Декабрда. Декабрда. Андан бери бир ай өтүп кетти. Бир ай. Эч нерсе эчтеке жок, эчтеке. Ошон үчүн келип атам да. А тигилер качан чыгып кетти деп атат? 15инде чыгып кетти деп атат. 15 эмеге чейин? Январда. Январга чейин. Ооба. Ошол 2000 адам жашаган айылда башка эч кимге мындай мамиле жок? Жок. А башка айылдардачы, кошуна айылдарда? Бар да, башка Аманбаев деген айыл бар аяктарда. Аякта да ушинтип эле? Ушинтип. Анын аягы эмне менен бүттү? Аягы өрт менен бүткөн жанагыдай. Демек, сиздикин да өрттөйт экен анда. Өрттөйт. Качан болгон ал окуя? Ал окуя жайында, жазкамал болгон. Быйылбы? Быйыл. Башка айылдагы жанагы? Башка айылдарда. А дагы башка айылдарда болду беле? Болду, ошондой май айында. Анда бул жалпы бир мындай нерсе. Вирус да бул, вирус, оору да каптап баратат, ушундай жаман неме каптап баратат ушундай. Дагы башка окуялар бир эле айылда болдубу башка же ар башка айылда? Беш алты айылда болду ушундай нерсе. Анда бул ушундай бир жалпы тажрыйба экен да. Тажрыйба. Ошону, ушуну койдура албай, токтото албай аткан бийликтерден болуп атыр да. Вот мына мыйзам иштебегенден болуп атат. Алар сотко кайрылып, мурда милицияга кайрылды беле жана өрттөнүп кеткендер? Аларды билбейм, аларды билбейм. Ал башка айылдарда, мен анан кызыкпайм, ага интересовать этпейм. Анан аларды өрттөп жибергенден эмне кылды ал? Жерлерин тартып алып коюшту. Анан? Кайра берип алып коюшту. Кандай алып коюшту? Через сот алды болуш керек да. Алып коюш иштешип. Мурдагы ээлериби? Жерлерин жанагы сепкенин, айдагандардын баарын өрттөп беришкен да. Талалар тебелеп, мал каптатып, соттошуп бирдеке кылды да, мен эмне кылды деп мен. Эми макул, анда эмне кылайын деп атасыз? Бир кайрылуу кыласызбы же мындай ошол бийликке же каяка? Бийликке кайрылуу жасайын дедим эле. Кандай, эмне деген? Урматтуу президент Садыр Жапаров, Жапар Нуркожоевич, Нуркожоевич, урматтуу Камчыбек Ташиев, урматтуу Зулушев, бийликте турган эң биздин Кыргызстандын башкарып, баардык элге ушундай мыйзамдуулукту орнотуп, укуктук республикада, мамлекетте жашайбыз деп жатып, анан ушундай жаман ыплас ооруларга барып атканыбыздын себеби эмне? Ушундайга жардам бизге окшогон, мага окшогон пенсионерлерди, колунда жокторду ушинтип элдер келип эле базага алып, мүлкүн тартып, жерин тартып алып, үйлөрүн базага алып өрттөп, ушундай кыла берсе болобу? Эгерде болсо, анда дагы бир революция жасайбызбы? Пенсионерлерге айлыгын көбөйтөбүз, ишиңерди жакшыртабыз, турмушуңарды жакшыртабыз деп күнүгө телевизордон айтасыз. Мынча гектар жерди трансформацияга бергиле деп атасыз. Продовольственный программаны ишке ашыргыла деп атасыз. Ушундайдын баардыгын эл аракет кылып атса, бейбечаралар, колунда жоктор ушинтип иш жасап атса, колунда чиновниктер тартып алып эле ушинтип малай кылып жүрө береби? Мыйзам чегинде иштейбизби, иштебейбизби? Анан тышкары жанагы күч структуралар. Сиздин кол алдыңызда кнопканы басса иштей турган кызматкерлериңиз, КГБларыңыз, милиция органдары, прокуратуралар, күч органдары. Сиздин чыгарып аткан, иштеп аткан мыйзамыңызга, сиздин саясатыңызга каршы туруп аткан киши катары эсептеп атам да мен ушуларды. Тартипке келтириш керек. Ушуну тез аранын ичинде тартипке келтирип койгонго неужели мынтип болбойт? Мен ушуну кайрылат элем да ушу жогорку органдарга. Ушу үнүм жетеби, жетпей калабы? Арызды жазып келип атырмын, башканы да жиберип атырмын, катты жиберип. Эч кандай тыянак чыкпайт. Футбол ойноп, улам бирине жиберет, районго чейин барат, райондо жаап коет. Ошон үчүн урматтуу президент, урматтуу Камчыбек Ташиев ушу күч структураларын бир тартипке чакырып туруп, тез аранын ичинде ушундайды чечпесе, бул коронавирустан да жаман оору болуп баратыр. Ушуну силерден суранып кетер элем. Рахмат, мүмкүн чечилет, мүмкүн бир кандайдыр бир чаралар көрүлөт. Бизде конокто Каныбек Токторалиев болду, Таластагы Шекер айылынын тургуну, фермер, пенсионер. Рахмат сизге, саламатта калыңыздар.